Абаны кыйла тазалап койду жамгыр. Ноокатта бүгүн мына ушундай погода, аба ырайы. Туугандар, ассаламу алейкум! Алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер, Так маалымат каналыбыздын көрүүчүлөрү, жалпы биздин валюта курс бааларын күтүп жаткан мекендештер, бүгүн 24 май 2026 жыл, аптанын бүгүн жекшемби күнү. Негизи бүгүн дем алыш күнү. Ноокатта, билесиздер, эки банк иштейт. Ушул эки банктагы бүгүнкү курс бааларын бир тааныштырып, чагылдырып көрсөтүп коеюн. Адаттагыдай, сөзсүз түрдө класс деген нерсени басып коюңуздар, лайкты аянбастан. Анан дагы сөзсүз түрдө сурагандарга мына ушул чыгарылышты бөлүшүп коюңуздар. Доскреда банк сатып алуу боюнча айтсак, доллар 87,40, евро 101, рубль болсо туп туура 12 болуп турат, 1 сом 20 тыйын. Ал эми мынакей Капитал банкта дагы доллардын абалы 87,30, евро болсо 101, рубль болсо 1 сом 20 тыйын. Дагы бир жолу айтам, туугандар, сөзсүз түрдө каналыбызга катталып, подписаться кнопкасын басыңыздар эч аянбастанчы. Анан дагы мына ушундай классты дагы басып коюңуздар. Күндө мен рубльди билип турамын, долларды билип турамын, еврону билип турам десеңиздер, мына ушул каналыбызга, баракчабызга бизге катталып койсоңуздар, буюрса, сиздерге күнүмдүк мына ушундай валюта курс бааларын чагылдырып, көрсөтүп берип турабыз. Ноокат шаары. Азыр эми обменниктерди бир чагылдырып көрсөтүп коеюн. Күн сайын курс баалары биздин каналдан, буюрса, сиздерге түз чагылдырып көрсөтүлүп турат. Акча алмаштыруучу жерде рубльдун абалы 1 сом 19 тыйын болуп калыптыр, доллар болсо 87,50. Мынакей, эмне себептен мындай, туугандар? Эми обменниктер, бүгүн банктар жабык, ошого бир аз түшүшү мүмкүн. Эми эртеңки жаңы аптадан дагы рубльдун жаңы курстарын көрүп калышыбыз мүмкүн.